Уада бергендей, биз азыр, мен артында окуп атасыз, Кыргыз Республикасынын Чалдыбар өткөрмө пунктунда турабыз. Бишкек шаарынан 100 чакырым алыстыкта, түндүк батыш тарабында жайгашкан Чалдыбар өткөрмө пунктунда турабыз. Өзүңүздөр билесиздер, эртең менен биз Ак жол өткөрмө пунктуна барганбыз, ал жакта акыбалды сиздерге көрсөткөнбүз, түз эфирде алып көрсөткөнбүз, ал эми азыр биз ушул Чалдыбар постунда турабыз. Чалдыбар өткөрмө пунктундагы акыбал буга чейин техникалык себептерге байланыштуу, интернеттин анча жоктугуна байланыштуу биз түз эфирге чыга албай калганбыз. Ага чейин биз ушул жерде өткөрмө пункттан өтүп аткан адамдар менен баарлаштык, сүйлөштүк. Алардын айтымында ушул кечинде кечки саат 5:00 баштап ушул Казакстанга киргизбеген акыбал пайда болгон. Андыктан кезек күткөн толтура адамдар ушул жерде толуп калган. Ал эми бүгүн азыр Бишкек убактысы боюнча 18:10 бул жакта автоунаалар турат. Биздин чек арачылардын айтымында Казакстан Республикасы Жамбыл областына өтүүчү автоунаалар менен жөө жүргүнчүлөрдү ушундай бир саатта бир жол бир машина өтүп атат дейт. Ал эми жөө жүргүнчүлөр дагы мындай көп болбосо дагы бир аз кезек турат. Эми бул кечеги бир күн кечке болгон ызычуудан кийинки азыркы акыбал ушундай окшойт, бир аз жеңилдеп калды окшойт. Биз менен чогуу, анда эмесе ушул Чалдыбар өткөрмө пунктундагы акыбал менен сиздер да таанышыңыздар, кеттик. Чалдыбар өткөрмө пунктунда мындан ары Чүй облусту менен Жамбыл облусту, Казак Республикасынын Жамбыл облусту чектешкен аймак. Мындан ары өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына автоунаалар турат. Андан ары өткөрбөгөнү көрүнүп турат. Көп болбосо дагы кезекте турган адамдарды көрсө болот бул жерден. Анан биздин чек арачылар мынтип бир аз курулуш иштерин баштап алган экен. Курулуш иштери жүрүп атат. Абал тынч. Ал эми биз турган сол жакта Казакстандан Кыргызстанга кирип келе жаткан жарандарды көрсөк болот. Өтө деле кезек көп эмес. Автоунаалардын дагы тыгыны байкалбайт. Кезек күткөндөр анча көп эмес. Автоунаалардын тыгыны байкалбайт. Өтө деле чоң кезекти көргөн жокпуз, байкаган жокпуз. Сүйлөшүп көрсөк. Саламатсыздарбы? Каяктан келе атасыздар? Новосибирден. Каяка кетип атасыздар? Тажикстанга. Бул жерде Кыргыз Республикасынын жарандары барбы? Тажик Республикасы Казакстан аркылуу, Кыргызстан аркылуу Тажик Республикасына кетип атасыздар. Кезек кандай, өткөрмө пункту кандай иштеп атат сиздердин оюңуздардай? Жакшы, булар. Көп кезек жок, э? Рахмат. Мына тээ жакта өзүңүздөр көрүп аткандай жеңил эле өтүп атышат, эч ким тоскон жок, тоскоолдук кылган жок. Жакшынакай эле Кыргыз Республикасынын аймагына өтүп атышат. Бул тарапта бир аз ушундай кезекти байкадык. Эми Казак Республикасына өтүп бара жаткан автоунаалардын кезегин бир сыйра көрсөтөлү. Мына Бишкек тараптан Казакстан тарапка өтүп келе жаткан автоунаалар момундай болуп кезекте турушат. Ушул чек арачылардын ушул жерде кезек күтүп турган автоунаа айдоочуларынын айтымында бир саатта араң бир машинаны өткөрүп жатышыптыр. Анда эмесе ушулар менен сүйлөшөлү. Мына машина сиздикиби? Сүйлөңүз, канчада берип турасыз? Биз эже эртең менен саат канчада келдик? Саат 5:00 келгенбиз. Таңкы саат 5:00 келгенбиз, коону алып келгенбиз. Мына 5:00 келсек азыр саат канча болду? Саат мына 6:00 болду. Саат 6:00-тан 14:00 өттү. Ошондо 13 жарым саат турабыз.
Ну, без себеп жок, эч нерсеси жок. Товар нормальный, Казахстан өзүн товары. Өзүн товарын өзү өткөрүп айтат. Бул эмне деген түшүнсөң болот. Документи бар, бүт бар жогу бар. Мына мынау элдерде турат. Мына машинаны мен көргөнүм 2 саат болду мен турган мач. Бул пустой эле турат. Бул өткөрөнсө биягынан өтпөйт ар жагы толуп калган. Көрүп турасыңар. А Казахстандагы бияк кое бербейт, Казахстан өзү. Себеби жок эле кое бербейт. Ал Казахстан бул жака чыгарып айтат, киргизбейт деп дагы. Киргизишинде киргизип чыгарат. Мисалы үчүн бирөө сиз киресиз деп өтөсүз да. Мисалы товарыңыз бар. Өтсөңүз аягын текшерет, биягын текшерет, айланып жүрөт да эми мындай элечи. Жумушу жок адам сыяктуу элечи. Эми өткөрбөйм да дебейт, өткөрөм да дебейт. Ошондой эле сыяктуу да. Себебин кантип ойлойсуз, эмнеде ойлойсуз? Эми себебин муну айтканда эмне бүт бар эле түшүнүлө турат го. Чынбы? Эки адам урушуптур дебейт. Эми эки адам урушса кичинелерге эмне залакасы бар деген эле. Ошондой эле себеби. Эми өткөрүп койсо болмок, эми биздин эмнеде азыр товар турат, коон бар ичиндечи. Уже каждый минутасына, секундасына чирип атат коончу. Аны ким жооп берет? Ким төлөп берет аны бизге? Сиз Казахстанга канчалык бат өтүп турасыз? Казахстанга биз 2-3 күндүн биринде өтөбүз товаргачы. Бияктан товар алып барабыз, алып келебиз бияка. Азыр эми уже чирип атат, уже дагы бир 4-5 саат өтпөй кала турган болсо, алып кетет, аны ким төлөп берет? 200-300 миң сом товар. Эми буга чейин акыркы жолу качан өттүңүз чек арадан? Чек арадан акыркы жолу өткөнүмө бир жумадай болуп калды. Анда жакшы эле болчу? Анда жакшы болчу. Кечээ 2 күн, 3 күн баштады эле жакшы эле болчу. Биз наоборот товарларыбыз жакшына, бир жакшына өтүп кирип чыгып аткан товарларыбыз. Бияктан өткөрүп атканбыз, алып чыгып атканбыз товар. Мындай эч нерсе болгон эмес. 13 сааттан бери турабыз. Себеби жок, жөн эле турабыз. Текшергиле эми машиналарды ар жакка өтүп көрсөңөр. Автоунаабыз кайсы? Биздин автоунаабыз бир 7-8 машинабы калды астындачы. Аркы бетте турат Казакстандан. Биз берки бетке өтүп алганбыз азырчы. Турабыз. Ар жакка өткөрбөйт. Биздиби? Жок, биз өзүбүз өтө алабыз, өзү өткөрөт. Машинаны гана тосуп койгон да, грузду товарды. Себебин айтпайт, документ туура эмес, документ жасаткыла деп айтпайт анычы. Себеби жок, просто жөн эле ушундай эле. Зеригип эле жок, там кол бошобойт абал таможниктерден Казакстандын. Себеби жок жөн эле. Жөн. Силер бизди урушпойдуңар дебейт, же эч нерсе дебейт. Себеби жок эле жөн эле. Бошобойт айтат да ошо. Рахмат силерге. Өтсөк болобу? Рахмат. Ой. Сиз оюңузду айтасызбы? Жок. Эле оюңузду айтасызбы? Канча болду турганыңызга байке? 2 саат болду турганыма. 2 саат, 2 жарым саат болду. 2 жарым сааттан бери турабыз. Акыркы жолу качан өттүңүз? Кечээ өткөм. Жакшы эле. Канча саат турдуңуз? Тургандарга айтыңыз. Кечээ 5 саат турдум мына жакта. Анан Через Кордо кеткенбиз. 5 саат туруп Через Кордо кеткенбиз. Сиз ал жакта жашайсызбы же? Жок, ошол жакта иштейбиз. Базарда иштейбиз. Ошол келгеним 2 саат, 2 жарым саат болуп турабыз ушул жерде. Ал жакта иштесеңиз, ал жакта иштегенде мындай тоскоолдуктар болгон жокпу? Билбейм, кечээ нормальный болчу, бүгүн эмне болгонун билбейм, бирок. Ал жактагылар менен сүйлөшүп атасыз да? Жок, сүйлөшө элек эмес кимсиз менен. Мен сүйлөп коюнан да, жакшыбы же? Бул жакта короче биз кечээ 11:00 келгенбиз таможнойго. 11:00 кечки саат 11:00 келип, таң камал саат 7:00 кое берди бизди. 7:00 биз Дордойго бардык. Дордойго барып, мына эми обратно кайтайын деп дагы ойлонуп турабыз биз. Кирсекпи, кирбесекпи деген маселе туулдат да бул жердечи. Бул жакта семьябыз бар, соода кылабыз бул жакта. Товарга келгенбиз да өзүбүзчү. Анан азыр бул жактан өтсөк бизди азыр мишмиштер чыгып атат, депорт болуп атат депчи. Депорт басып атат депчи. Биздин атабыз, ажобуз сүйлөгөн үчүн ушундай печатьтар басылып атат деп угултабыз азырчы. Эми азыр коркутабыз азыр өткөндөн мисалы. Эмне болуп кетет депчи. Бир же маалымат жок, же бияктан бир өткүлө өтө бергиле деген жок. Поддержка жок. Эмне кылышыбызды билбей, но отурабыз ушул жерде таможнидо. Келгенибизге 2 саат болду, өтө албай турабыз. Казакстанда үй бүлөңүз менен сүйлөштүңүзбү? Ооба, ал жакта эме болуп аткен, рейд болуп аткен базарда. Базардагыларды алып кирип, бир экөөсүн депорт кылган эмиш азырчы. Ошого биз дагы азыр өтсөкпү, өтпөсөкпү деген мындай ойдо турабыз да. Депортациянын себебин айтышпайт абы? Депортациянын себеби эми бул өзүңүздөр деле көрүп атпайсыздар мына сайттардан, ютубтардачы. Биздин ошо туура эмес сүйлөгөндүгүнөн эле болуп атат бул нерсе. Болду, башка нерсе жок бул жерде вопросчу. Бир эле депортацияда бир нерсени себеп кылат да. Депортация бул жерде документтер полный документ, элдин баары документ жакшы да. Элдин баары документи жакшы, баардыгы регистрация кылышат. Ошондон айынан ошондой болду. А так баары жакшы, нормальный. Кечээ биз ушу келдик,
Саат 11-де. Болду, саат таңгы саат 7-де. Кечки саат 11-ден таңгы саат 7-ге чейин. Таңгы саат 7-де. Мен сөзүм ошо, бир чоңдор келип чечип берип койсо жакшы болот эле ошо. Жолдон кайлер токтотот. Кысым өтө күчтүү да, короче. Азыр кандай? Мына бир сутка десек болот да мына. Грубо говоря, бир сутка да конкретно. Ошол же. Биздин оюбуз эми ушу чоңдорубуз келип чечип берсе, бул жерди талкуулап, эмне болуп атат, эмне ошолорду эмне кылып берсе жакшы болмок. Анан биз дагы ошентип товар ташып иштейбиз. Кече күнү мен саат 6-да келгенмин, кечки саат. Саат 3-кө чейин турдум. Анан өтө албай машинамды ал жака стенкага таштап коюп өттүм. Азыр машинам ал жакта, өзүм бул жакта. Эми өтсө департ кылат деп атат. Ага биз деле ошону ойлоп эмне кылышыбызды билбей отурабыз. Семьябыз бүт баары ал жакта. Бала чакабыз баарыбыз ошо бул жакта жумуш жоктугунан айла жок ал жакта жумуш кылып балдарыбызды окутуп ошол жакта жүрөбүз. Анан ошону эртерээк чоңдорубуз келип эл кыйналгычаң чечип берсе эл көтөрүлүп кичине неме болуп кеткичең. Ошону эртерээк чечип берсе болот эле да. Казакстанга тиги өткөрбөй айтканы айтып атасыздар да, а Казакстандан Кыргызстанга өткөндө кандай болот? Эми ошол жанагы ажолордун сөзү деп атат, эми ошону задержка кылып атабыз деп бир саатына бир машина өткөрүп атат. Биздин чек арачыларга, биз тарапка кантип өттүңүздөр? Биз тарапка жеңил эле жөн эле өттүк, пешком өттүк, как положено эле кадимкидей документ көрсөтүп эле. Мындай көп кармаган жок. Жок, көп кармаган жок. Келсек пустой экен, машинелер гана өчүрүт. Пассажирлар бүт бул жакка өттү, мына жерден Дордойго маршруткалар менен кеттик кечинде. Саат 12 бирлерде. Рахмат. Сиз айтасызбы? Сизчи? Мен азыр эле келдим. Азыр эле келдим. 5 саат турганын айтасызбы? Анан кандай экен? Мындай машиналарды кармап атат да, анан пешком адамдар жөн эле өтүп келе свободно, эч ким жок. Болгону машинаны кармап атат. Кезек жок, эч нерсе жок, пустой. Баарын өткөрүп атат адамдар. Мен өтүп келдим мындайынан. Машина өтпөй турат да, машина. Машинаны кармап атат. Машиналарды өткөрбөй аткан себебин айтпай атабы? Себебин анын бүт баарын эле уже билип турбайбыз, атанбайсын сүйлөгөнүн да. Анан башка эч нерсе жок. Ошону сүйлөгөн. Башка эч эме жок. Айке, кандайсыз? Канчадан бери турасыңар? Кыргызча жакшы биле элесиң сөзгө. Сиз кайдан келе атасыз? Тажикстандан. Тажикстандан? Канча болду турганыңызга? Жакшы. 1 саат. 2 саат бөлө апты. Буга чейин өттүңүз беле? Түшүнмөдүм. Ушул чек арадан мурдук буга чейин өттүңүз беле? Буга чейин өткөндө акыркы жолу качан өттүңүз? 1 саатта 2-те границаны өткө өздү. Азыр өтүп өмөй апты мен күндө 1 саат 2 сааттан бери туруп өзбүз. Жок, акыркы жолу качан өттүңүз? 1 апта болду. 1 апта. 1 апта мурун жакшы эле беле? Жакшы эле. Рахмат. Сколько вы стоите уже? Можно задать вопрос? Не, лучше не снимать, пожалуйста. Лучше не снимать? Өзүңүздөр көргөндөй мына автоунаалар кезеги алыска чейин болуп калыптыр. Бул жерде чоң жүк ташуучу автоунаалар дагы бар, адам ташуучу автоунаалар дагы толтура экен. Байке! Байке! Байке, кандайсыз? Жакшысызбы? Можно задать вопрос? Здравствуйте, сколько вы уже стоите? Ой, я даже не скажу, сколько. Час уже стоим, наверное. А вы часто проезжаете? Нет, нет. А мы последний раз когда проезжали? Ой, я даже не помню, когда я здесь была. А мы... вы куда едете? В Астану. На день рождения.
к заловке. А что говорят, не знаете? Не знаем. Спасибо. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай автоунанын автоунаалар кезекте турганын көрүп турасыздар. Бир канча чакырымга узарып кеткен автоуна, жүк ташуучу автоуналарды толтура экен. Бул жерде жөнөкөй жеңил машиналар да толтура. Көбүнчөсү ушул адам ташыган адам машиналар ушул жерде кезекте турушат. Барган сайын автоунаалардын тыгыны көбөйүп атат окшойт. Апа, саламатсызбы? Канча болду турганыңызга? Эми азыр келдим. А качан чыктыңыз эле Казакстандан? Азанда чыктым. Таң атканда. Таң атканда? Таң атканда. Жакшынакай эле өткөрүштүңүз? Иә, киргенде жакшы экен. Казыр күттүм, биз казыр келдик. Бир где-то бир 15 минут болду. Жакшы жетип алыңыз. Буга чейин ушундай бир эме болду эле мындай. Кече көп адам туруп калган түшүндө келип атасыздар. Эй. Бүгүн дагы ушундай хал болот окшойт. Жок, ошо акыбал андай акыбал болобун, болбоорунан биз биле албайбыз. Бирок ошого баягы ошол жерде биздин өзүбүздүн жараныбызда жарандарга жардам бергенге ошо эме кылып атабыз. Ошондо тамагы да барбы? Эй, Кудай буюрса азыр тиги эмесин палаткалар, чатырлар курулуп бүтсө, андан кийин ысык чайын эметип тамагын баштаганга аракет кылабыз ошо. Дагы эмне кантип жардам кыласыңар дагы? Бирден ушул чектелген биз өзгөчө кырдаалдар министрлигинде ушундай эмеси бар. Анткени өзүңөр билгендей эле жеке эле бул посттордо эмес, бизде да төө башы пункту барго. Ошол пунктта кышкы учурларда жанагы пост жабылып, өй жакта кар көчкү түшкөн учурларда тиги ушундай пункт абагырга чектелген. Ошого ылайыктап биз дагы ошо жүргүнчүлөргө биринчи жылынып, ысык чайын ичкенге ушундай бизде каралган. Саламатсыз байке, кандайсыз? Биз суроо берели дегенбиз сизге. Эмнеге? Менде басым. Бир эки суроом бар, ошого жооп берип койбойсуз? Жок. Жооп бере албайм мен. Эмнеге? Менде башка эч ким толтура албайм. Жок, эми бир эки суроого жооп берип коесузбу? Сиз деген мамлекеттик бийликтин өкүлүсүз да. Кандай эмесе жооп бере албайм. Сиз бийликтин өкүлүсүз да, байке. Байке, биз деген могу эме эле жөнүндө сурайлы дегенбиз палаткалардын тигилиши боюнча. Замаким деп сизди көрсөтпөдүбү? Калп айтат, сиз замаким эмессизби? Бул Атамбаев арам өлүп эмне деген бул? Казакстанда жүргүзбөйбүзби? Бүттүк неме? Алматыдагычы кыргыздарды могу Казакстанда меркеден келатырмы азыр? Ошолорду кууп милициялар тим эле момунтуп атыр дейт. Эмне деген ал? Бул Атамбаев кара башын ойлойбу? Элди калкты ойлобой, баягы муундарды ойлобой. Ак окуу сен эмне тартып атасыңбы сен? Чын кечинде саат 4:30 ушул жерде өтө албай экиде үйгө бардык, таможняден өтө албайсыңчы. Анан кийин айлабыз кетип Казакстандан чыгарбай койдубу? Машинабызды чыгарбай койду ака, машинабызды чыгарбай койду. 4:30 бабанка айланайын. Мен биз Таластан келе жатат элек. Келип бир немең болсо мына жердин баарын өткөзүп койчу дедик. 100 деген машина вообще эл деген бала чака тим эле тоңуп ыйлаган уступ айтпа. Анан эми мына азыр барсам тим эле милициялар шумдук меркедечи. Кыргызстандын баарын тим эле неме кылып атат. Бул эмне деген? Эмне кылып атат эже? Мына ордуңарды бошоткула, кеткиле өз немеңерге ушундай ушундай да. Өз көзүңүз менен көрдүңүзбү? Мына мен өзүмдү неме кылдым мисалы үчүнчү. Эже, эмне сиз кыргыз? Ооба, мен кыргызмын. Мен келип жүрөм. Кыргыз, казак бир тууган. Илгертенден жол мен өзүмдү неме кылдым да мен эмне кылсам өзүм билем. Товарым алып келем, сатам, мен алып сатар эмесмин. Үйдөгү товарым алып келип сатып кетип атам дедим. Ордон жүрө бердим анан. Эчтеке дешкен жок. Эчтеке деген жок бирок. Алар тынч, жакшы бирок. Кандай болсо да. Бизди Кудай урганда да өзүбүздү уруп атпайбы? Анан эртең Жээнбековду сайласакчы, Жээнбековду сайласак мындан да шумдук болот. Карачы, эмне деген бул? Азыр эле ушинтип атыр анан кийин мынулар эмне деген эми? Карачы, элдин үрөйүн учуруп мен азыр кетип калмакмын. Бишкекке барып кызымды алып, үй бүлөмдү алып Таласка кеткен жатырмын. Баягы окшоп дагы бир беле болуп кетпесин деп. Мына Кудай сактасын, Кудай эле сактасын. Мына өзүңүздөр автоуна кезекте турган автоунаалардын мүнөт сайын көбөйүп атканын көрүп атасыздар. Биз
болгон окуяны болгондой көрсөткөнгө аракет кылдык. Өзүңүздөр көргөндөй, биз көргөндөй сиздер дагы көрдүңүздөр. Бир аз кезек бар, автоунаа кезеги бар, автоунаа кезеги узун, чоң, көп, өзгөчө жүк ташыган машиналарды көрө атасыздар. Эскерте кетейин, сиздер Next TV каналы менен Чалдыбар өткөрмө пунктунда болдуңуздар, ар дайым биз менен болуңуздар.